Так, туугандар, ассаламу алейкум! Бүгүн сиздердин назарыңыздарда Абдулла деп кой. Тамаша, туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго Спринтер келди, туугандар, грузовой. Мындай айтканда, чыгарганда 99 29 ТД мотордо экен. Досум, мен дальше өзүң делай бул жагын. Ассаламу алейкум, туугандар! Арты бортовой болуп жасалды. Ичи салонду көрсөтүп коелу, туугандар. Ичи салон өткөндө доп кабина жок, руль гидравлика. Гидравликада, туугандар, кичине вложениясы бар экен и тормоздорду прокачка кылыш керек экен. Вложенияларын ошол, а так салон. А, досум, эметчи, документи кандай экен? Грузовойбу же кандай экен? Отметка басылганбы? Отметка басылган. Документке отметка басылган. Ичи мына, туугандар, мен боюм, билесиңер, узун, могул жака чейин келет. Кел, берсең, ичини көрсөтүп коеюн. Мына, туугандар, ичи полдор полный жакшы, айрык майрык жер жок, короче, тешик мешик жери жок, борт өзү да чирик мирик жерлери жок. Нурс, брат, дальше делай. Салам алейкум. Так, мына оператор дальше делай. Так, туугандар, ылдый жагында эле эңкейип туруп эле азыр көргөзөбүз по факту. Мына, туугандар, өтө деле чирик эмес, бул чирик эмес, просто краска түшүп, ушул жерлери кичине дат басып калган, туугандар. Чирик жерлер бар, анча мынча кузовто бар, туугандар, борттун эмесинде. А так могу эмес, рамасында, борттун өзүндө чириги жок, туугандар. Өзүңөр по факту көрсөңөр болот. Одна скат, бүт баары жай жай ордунда, туугандар. Борту деле таза, оформлениеси бар, туугандар. Мындай айтканда, документтер жай жай бүт ордунда. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин жазып коебуз, туугандар. Абдулла, дальше делай. Рессорлар деле жакшы экен, ийилген жок, жакшы экен, туугандар. Короче, машина полный накат. Эми майдачыда вложение бар, конечно. Машина Нурс автосалонунда. Кимге кызык болсо, 0556 23 досум, 20 70 жок, номерде. Досум, ээсинин номерин эле жазып коелу буну. Ээсине эле чалсын прямой. Документи кандай, эмне, чё почём, бүт ээсинен сурап алсын. Все, ээсинин номерин калтырабыз, туугандар, ээсине прямой чыгып аласыңар. Баасы канча болду, доско? 450 000 сом болду, досум. Баасы 450 000 сом, туугандар. Бул келгенде 500 000 деп келген. Нурислам болсо дагы баасын 450гө түшүрүп коюптур, туугандар. Эми реальный баа болду 450 000 сом. Ээсинин номерин жазабыз, прямой чаласыңар, сүйлөшөсүңөр. Так, туугандар, обмен болобу, наличка болобу, варианттарын ээсине жазып бериңиздер. Биз Нурс автосалонунун кызматыңарда. Ассаламу алейкум.